Здесь у меня вот 100% прогорело, ничего нету. Монетки, то, что осталось. Здесь взрыв, то, что был. Бир 600 сомго почин ачканбыз, ошол 600 сом акчам калды бул жерде. Күйгөн товардын акчасын кантип төгөбүз? Мына жерде товарлар жыйылып турчу да, мындай бул жака илчүбүз. Вообще эч нерсеси калбаптыр. Мына могу жерде, мына могу вход могу. Ушул жерден чыккан турбайбы ошондо, э? Майды могу кайнаптыр да, мынаудан кайнап туруп май. Бул жерде бир кыз эртең менен 15 жашар кыз келип ачат экен. Ачып туруп майды сайып туруп, анан бир жака кетип калыптыр. Видеокамера все показывает. Анан кеткенде май кайнаганда эмне болот? Ысык убакта күйүп баштайт, анан бул жерден чуркап келип ачкандан кийин анан жарылат беринчи. 1000 квадрат жалпы аянты, 42 контейнер, тогуз тиги павильон деп берип атабыз күйүп кеткендер боюнчачы.